Баарыңыздарга ассалам алейкум! Азыркы учурда биз жайкы Париж Олимпиада оюндарынын ачылыш аземине даярданып жаткан учурубуз. Алдыда бизди чоң чоң беттештер күтүп жатат. Мен ойлоймун, что бул жака биздин спортчуларыбыз, кыргызыбыздын мыкты мыкты спортчулары келди. Буюрса, бул жакта өлкө намысын коргоп, кыргыз желегин бийик бийик желбиреткенге аракет кылабыз. Сиздер бизди дуба кылып, экран артында колдооңуздарды көрсөтүп туруңуздар. Биз аларды албетте сезебиз. Буюрса, биз колдон келген аракеттерди көрсөтүп, кыргыз желегин желбиретип, алтын медалдарды тагынганга аракет кылабыз. Алга, Кыргызстан! Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим! Сиздерге мына Париж шаарынан салам. Биз ушул жака келип, Кыргызстандын желегин желбиреткен ниет кылдык. Кудайым буюрса, Кыргызстаныбыздын желегин бийик бийик желбиретебиз. Баардыгыңыздарга салам, дуба кылып туруңуздар. Кудай.